организация здравоохраненияда статисттер бар, которые общую информацию системы выливает в Центр электронного здравоохранения. Да, с этого центра, с каждой организации здравоохранения будет информация заполняться и обновляться каждый час. Койка местолор боюнча атайын специалист отуруп, ошол жерде кирген, чыккан, канча больной поступил, канча место турат, обновлять этип отура турган болуш керек го. Ошол больницадагы койка местолорду даярдоо, койка местолордун жанагы туура колдонушунан бери ошол өкмөт мүчөсүнөн да сурайбыз. Региондор, өзүңөр дагы ошол жердеги мамлекеттик кызматтагыларды ушуга окшотуп областтарда, шаарларда байласаңар болот. Отпуск без содержания болобу, отпуск с содержанием болобу, вот мобилизуйте эртең ошонун баардыгын. Бизде чрезвычайный ситуация, сейчас эпидемия жүрүп атат, айланайындар, какой отпуск? Анан биз тээ Баткенден чакырып атабыз, уят керек да кичине. Россиядан келип атышат мына добровольно. Уялса, ошол отпускада жүргөндөр чыкпайбы? Ушуну көрүп туруп кантип отурат ошолор отпускада?